Юстиция министринин орун басары, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасы, Борбор Азиядагы баңгиликтин алдын алуу программасынын башчысы Эрнест Рабело жана Евро Биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн программалык менеджери Косимо Ламберти менен жолугушту. Тараптар Кыргызстандагы жабык мекемелерде баңги затын жайылтпоо максатында ишке ашкан КАДАП 7 программасын талкуулашты. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасы бул программанын алкагында эл аралык уюмдардын жардамы менен баңгиликтин жана ВИЧ СПИДдин таралышы, баңгиликке байланыштуу соттолгондорду дарылоонун жана калыбына келтирүүнүн ар кандай ыкмалары киргизилгенин белгиледи. Абак жайларында алкоголдон жана баңги заттардан арылуу үчүн «Атлантис» реабилитациялоо борборлору түзүлгөн. Программа химиялык жактан көз каранды адамдарды дарылоонун Миннесота моделине негизделген. Ошондой эле бейтаптарды социалдык жактан колдоо, социалдык кызматкерлерди бейтаптар менен иштөөгө үйрөтүү жагын камтыйт. Таза аймактар жана «Атлантис» калыбына келтирүү борборлору Евро Биримдиктин каржылоосунда КАДАПтын мурдагы фазаларында түзөтүү мекемелерге киргизилген. Соттолгондор менен нарколог дарыгерлер, социалдык кызматкерлер жана психологдор иш алып барат. Ушулардын жардамы менен биз мекемелерде эки таза зонаны курдук. Ал жерде баңги заттан баш тарткан соттолгондор өздөрүнүн психологиялык реабилитациялык курсун өтүп жатат. Бул курстун негизги максаты бул дары дармекси жок адам менен профилактикалык психологиялык иштерди жүргүзүү менен аларды баңги заттардан баш тарттыруу болот. Мына биз бүгүнкү жолугушууда ушул негизги маселелердин бири ушул багытта андан аркы дагы кызматташтыкты өнүктүрүү. Пенитенциарный системада адамдар наказание алып түшкөндө наркотик боюнча, алар эми өздөрүн жакшы алып, ошол наркотикти өздөрү употреблять кылбайт деп, ушу акырындап чистый зонага кетишет болду. Ушул чистый зонада бул осужденныйлер өздөрүн уже жакшы алып барып, ошол наркотиктерден алыс болуп, кайра обществого татынакай болуп кошулуп, татынакай болуп келип жашап кетиш керек болуп атат да.